өкмөт эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри кызматына Улукбек Кочкоровдун талапкерлигин көрсөтүү боюнча расмий сунушту дүйшөмбү күнү жогорку кеңешке жиберет. Мындай маалыматты парламенттин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттыкты сактоо боюнча комитеттин төрайымынын орун басары Тазабек Икрамов билдирди. Икрамовдун айтымында Кочкоровго кошо дагы бир талапкердин сунушу келип түшөрү күтүлүүдө. Улукбек Кочкоров 1974 жылы туулган, жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, 2017 жылдагы президенттик шайлоодо талапкер болгон. Аталган министрликтин мурдагы жетекчиси Талайкүл Исакунова жана анын 3 орун басары тең буга чейин кызматтан кеткен. Маданият, маалымат жана туризм министри кызматына туризм департаментинин директору Азамат Жаманкулов сунушталды. Аталган маалыматты парламенттин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттыкты сактоо боюнча комитеттин төрайымынын орун басары Тазабек Икрамов билдирди. Анын айтымында аталган тармактык комитеттин кезектеги жыйынында карайт. Жаманкулов аталган министрликке каралган туризм департаментинин директору болуп 2015 жылдан бери иштеп келет. Мурдагы министр Султан Жумагулов 8 октябрь караган түнү таңкы саат 4:00 чамасында ооруканада көз жумган. Ал көп жылдардан бери онкологиялык оору менен жабыркап, 4-5 ирет Туркиядан операция жасатып келген. Илмияновдун жердештери митингге чыкты. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси Икрамжан Илмияновдун колдоочулары анын башкаруу чарасын өзгөртүүнү талап кылып чыгышты. Митингге Баткендин Катраң, Баул, Өзгөрүш айылдарынын тургундары чыккан. Алар Илмиянов карата ачылган кылмыш ишинин калыс иликтенишин, анын үй камагына чыгарылышын суранышууда. Эске салсак, 20 октябрда Бишкектин 1-чи майрандык соту Илмияновду 28 ноябрга чейин УКМКнын убактылуу кармоош жайына камоо чечимин чыгарган. Ал кылмыш жаза кодексинин 166 беренеси боюнча айыпталууда. Мектептеги эрекетчилик качан токтойт? Интернетке тараган видео көпчүлүк ата-энелердин тынчын алып ойго салды. Азыркы учурда мектепте эрекетчилик күчөп турган чак. Бишкектеги 66 мектепте да мектепте эрекеттер бар экенин көрсөткөн тасманы коомчулук кызуу талкуу алып жаткан учуру. Мектепке балдарыбыз окуганы барабы же ар кимден таяк жеп кор болгону барабы? Көзөмөлдөй турган орган кайда карап жүрөт деген ата-энелердин суроолоруна ким жооп берет? Бул жылдагы мектеп эрекетчилигине тийиштүү окуялардын алгачкысы эмес. Видеону көргөн адам акыркысы эмес экенин түшүнсө керек. Маалымат булан Азар Ньюс кези сайты. УКМКнын кызматкерлери Баткен облусунун аймагынан жерге көмүлгөн автоунаа табышты. Бул тууралуу Акипресс агенттигине булактар аркылуу бүгүн 24 октябрда белгилүү болду. УКМКнын өкүлдөрү бул унаага байланыштуу кылмыштын бетин ачышы мүмкүн. Учурда маалымат такталып жатат. Маалымат булан Турмуш кези сайты. Төрөган ачуусун келтирип калып айткан аткаминер парламентте тил укту. Чала даярданып келип окуусуна тапшырма аткарбай келген окуучудай болгон орун басар парламентте депутаттардын таламайында калды окшойт. Өзгөчө бул спикерге жакпай калды. Төрага Дастан Жумабеков айыл чарба министринин орун басары Үрөөн департаменти боюнча маалымат берип жатып, Төө бурчак тууралуу жаңы маалыматтарды айтканда орун басардын калып айтканда төрагабыз карман албай жаш балача аткаминерди урушуп салды. Туурада элдер Төө бурчактын баасы чыкпай жатат деп, Төө бурчактын пайдасынан зыянын көрүп жатса аткаминер карандай калп айтып баарын шуурга тизгенде айтып жатат. Төрага Талас өрөөндө өндүрүлгөн Төө бурчактын сорттору эч алмашпаганын жана да дыйкандар өз билгенин кылып өлбө жаным өлбө деп эптеп күн өткөрүп жатканын айтып, карапайым дыйкандардын үнүн жеткирип койгону үчүн эл ыраазы болуп калса керек. Маалымат булан Азар Ньюс кези сайты.